Садыр Джапаров Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Мухаммед бин Заед Аль-Нахаяндын чакыруусу менен Дубай шаарына иш сапары менен барат. 12-13 февральда дүйнөлүк өкмөттөр саммитине катышмакчы. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Саммит келечектеги өкмөттөрдү түзүү деген аталышта өтөт. Өкмөттүн ишин өзгөртүү, жасалма интеллект жана жаңы багыттар, келечектеги өнүгүүнү жана экономиканы кайра карап чыгуу, келечек коом жана билим берүү, туруктуу өнүгүү жана жаңы глобалдык жылыштар, урбанизация жана глобалдык саламаттыкты сактоо темаларын камтыйт. Саммитке дүйнөнүн 150-дөн ашык өлкөлөрүнүн өкүлдөрүнүн, ошондой эле ар кыл тармактардагы эл аралык уюмдардын жетекчилеринин жана ийгиликтүү дүйнөлүк лидерлердин катышуусу күтүлүүдө. Адамзатка кызмат кылууда натыйжалуу чечимдерди издөө максатында эл аралык кызматташууга, билим жана алдыңкы тажрыйба алмашууга көмөктөшүү маселелери каралат. Президент Садыр Жапаровдун саммиттин пленардык сессиясында чыгып сөз сүйлөшү Бириккен Араб Эмираттарынын жетекчилиги жана БАЭнин компанияларынын өкүлдөрү менен эки тараптуу кызматташуу маселелерин талкуулоо үчүн эки тараптуу жолугушууларды өткөрүүсү пландаштырылууда деп белгиледи Муратбек Азымбакиев.